Бул жерде чогулгандардын көпчүлүгүнүн соода орундары Ош базарындагы өрттө күйүп кеткен. Мындан улам Бишкектин Ленин районунун администрациясы аларды көчөлөрдүн боюна чыгып соода кылууга уруксат берген. Бирок акыркы 10 күндөн бери жергиликтүү бийлик жана милиция соода жүргүзүүгө уруксат бербей, сатуучуларды туш-тушка кубалап жатыптыр. Учурда соодагерлердин ар биринин мойнунда 600-700 миң сомдук насыя бар. Буга чейин алар тапкан ташыганын күнүмдүк тамак ашка жумшап жана кредиттерин төлөшсө, эми минтип чөнтөктөрүндө сокур тыйыны жоготуруп калышкан. Насыянын пайызы өсүп жатат деп сатуучулар убайым тартышууда. 10 күн болду, 10 күндөн бери кыйнап бизди ар кайсызды кубалап ал бул болуп. Ушу мен кереден кечке 5 күндөн бери 200 сом акча таап үйгө баратам. Бир күн ушул жерде калып калдым Ош базарда. Үйгө кете албай. Эмнеге кете албай калдым? Ушу тыйыным жок. Бир 10 сом акча да калбаптыр ушу. Маршрутка түшүп кетейин десемчи, 5 сом акчам да калбаптыр. Үй шартым да аябагандай начар. Мына могу келиндер бүт квартирада жүрүшөт. Быйылкы жылы өрт болгондо биздин товарыбыз өрттөлүп кетти. Ошол Сейтек базарынын ичинде мэрияда анан камера бар, соода кылып турчу дейк. Анан мэрияга бардык, аяка бардык, анан ошол капталда тургула күйгөнүн катарына да бизди кошкон. Көчөгө эле. Көчөгө эле. Көчөгө эле койгон. Ошо менен тачка менен көчөгө чыкканбыз. Ошо менен анан азыр улан албай кыйналып көчөдө жүрсөк кубалап атат. Соодагерлердин айрымдары үй бүлөнү баккан жалгыз адам болсо, кээ биринин майпалдары бар экен. Алар жаңы жылга чейин көчөдө соода кылып, насыяны жабууга акча топтоп алалы деген өтүнүч менен Ленин районунун акимине жана мэрияга кайрылышкан. Бирок жергиликтүү бийликтен көңүл жубатарлык жооп алышкан эмес. Биз өзүбүз деле местабызды берсин, жаңы жылга чейин товар тазалабайлы деп эле атабыз. Суранып атабыз, суранып атабыз. Биз кайда барайлы, каякка баралы? Жаман жолго эмне? Мына азыр биз тачка сүрөп эле иштейбиз, биз азыр башка эч мына жолубуз жок. Бул жерден азыркы эле мына 31-ге чейин коюп берген экен берекетти. Ошол ошондой кылып эле бизди деле 31-ге чейин коюп берсин, элдер жаңы жылдын алдында иштесин, балдарынан нан тапсын. Биз эчтеке андан көбүрөөк эч нерсе сураган жокпуз. Болгону ушуну суранып атат азыр элдер. Элдин баарынын кабактарын карагыла, настроениеларын карагыла. Итак кыйналып аткан эл ого тер кыйналып атат азыр. Ал арада чогулгандар менен Ош базарынын жанында жайгашкан дагы бир соода жайынын сатуучуларынын ортосунда жаңжал чыкты. Экинчи тараптын айтымында Кулиев көчөсүнө чыгып соода сатык жүргүзгөндөр алардын ишине тоскоол болуп жатышыптыр. Негизги план боюнча Берекет Грант жана Сейтек соода борбору 15 октябрга чейин курулуп бүтүп, күркөлөрү күйүп кеткен сатуучуларга берилмек. Бирок ал комплекстер али күнгө чейин бүткөрүлө элек экен. Соодагерлер Ленин райондук администрациясы соода имараты бүткөрүлө элек болсо да, ал жерге келерки дүйшөмбүгө чейин жайгашкыла деген талап коюптур. Бул жерде кимдин кызыкчылыгы экенин билбейм, бийлик өкүлдөрүнөн го дейбиз. Могу жердеги 50 адамды киргиле деп атат. А мынакей стройка деген бүт элек көрүп турасыңар. Мынакей ал буну бирөөнүн башына түшүп кетсе же соода кылган киши жаран ким болсо дагы кече зама ким келди ким кепилдигин берет буга биздин өмүрүбүзгө коркунучубузга десек мен бербеймин жеке менчик бул суу объекти хозяин өзү берет деди а хозяин кантип бермек эле бирок мындай даттанууларга жергиликтүү бийликтин жообу даяр экен конечно биз аракет кылабыз чтобы ушул жуманын аягына чейин болобу же иши тезирээк бүтүргөнгө биз аны тездетип атабыз жок ошол бүтсө да бүтпөсө да ушу биринчи ушул келеаткан биринчи күндөн баштап кирип соода кылгыла деген чынбы Сейтектин ичине биз өзүбүз Сейтекти бүткөнү күтүп атабыз эми бүтпөсө эми кантип кирмек эле элдер жок ошол бүтпөсө деле кирип соода кыласыңар деп айтты деп атпайбы жок шарт болбосо кантип кирмек эле биз күнүгө жолушуп атабыз бүтүрөм деп аракет кылып атат эске сала кетсек Ош базарындагы алгачкы өрт кырсыгы ушул жылдын 30-январында катталган тилсиз жөө Бүбүсара Бишенелева менен Киев көчөлөрүнүн кесишинде катталган Сейтек соода жайын каптап анда жүздөгөн сатуучулардын миллиондогон сомго бааланган товарлары күйүп кеткен көп өтпөй ушундай эле ири өрт кырсыгы дагы эки жолу кайталанып анда да сатуучулар көптөгөн чыгымга учурашкан бирок тилсиз жөө муну менен чектелген эмес Ош базарындагы соңку өрт 4-декабрь күнү катталып Бүбүсара Бишенелева менен Токтогул көчөлөрүнүн кесишинде жайгашкан 60 жакын күркө өрттөнгөн. Кайыр Жайлобекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.